Саламатсыздарбы, кутман кечиңиздер менен барыңыздарын. Расбай. Адо премьер досанов кагылдыңыздарбы? Саламатсыздар бы бүгүн Adobe Premiere программасынын видео монтаж боюнча өтөбүз. Бул жерде Adobe Premiere'ны загрузка кылып жаңы ачканыңызда эле бул жерде көбүнчө англис тилин ошонока кылсаңыз англис тилинде түшүнүктүүрөк болот. Ким англис мен өзү англис тилинде өздөштүргөм, ошон үчүн англис тилинде жакшы түшүнө алам десем болот, түшүндүрө алам десем да болот. Бул жерде Adobe Premiere'ды загрузка кылып ачканыңыздарда эле биринчи бул жерде Open Project деп чыгат. Бул жерде болсо New Project деп жаңы проектти жана баштагы проекттин ачышыңыз деген түшүндүрөт. Бул жерде New Project кылсаңыз бул жерде Name деп чыгат. Эң үстү жагында Name деп чыгат. Бул жерде Name деген жерине ат берип коесуздар. Мисалы эмне монтаж кыласыз? Мисалы кайсы предмет боло турган болсо, мисалы начальник класс боло турган болсо же Кыргызстан жөнүндө боло турган болсо мындай эле Кыргызстан деп ат берип коесуздар дагы бул жерде локейшн деген бар. Бул жерде кайсыл жерге сактайсыз ошону эме кылып коесуз. Бул жерде мына браузердейиз. Дагы бул жерде С анан Д. С дискке сактайсызбы же Д дискке? Бул жерден ошо кайсы дискке сактасаңыз ошону белгилеп коесуз. Мисалы мен Д'ын сактайм бул жерден мынакей. Бул бар папке мынакей Д деп сакталды уже. Калган эч нерсесине тийишпейсиздер. Бул жерден ошо ат бересиздер, анан кайсы жерге сактайсыздар ошону гана көрсөтүп коесуздар. Бул жерден окейди бассаңыздар Adobe Premiere программасынын жалпы интерфейси, жалпы көрүнүшү сиздерге ачылат. Мынакей бул жерде мына Кыргызстан Project деп турат. Мынакей бул жерде. Бул жерге мышканы эки жолу бассаңыз эле ошо керектүү материалдар ала турган жер чыгат мисалы. Бул жерде азыр кайсы материалды алсак. Бүгүн башында анонс жасаганды үйрөнөлү. Мисалы мынакей Рождество. Бул жерге мынакей биз бул жерде болсо мына видео турган жер бул жерде жалаң ошол материалдардын базасы склад. Бул жерден болсо ошол складтагы товарды бул жерге материалды бул жерге алып келебиз да бул жерден керектүүсүн тандап алабыз дагы бул жерден монтажный линияга таштайбыз. Мисалы бизге бул елканы караганыбызда бул жерде мынакей ушинтип чыгып атат. Бизге башынан баштап мынакей бул жеринен баштап бизге ушул жерине чейин керек боло турган болсо бул жагынан да эки тарабынан кесип алабыз дагы бул жерден мен дайым айтам бул жерден видео менен звукту чогуу алсаңыздар экрандан эле мышканы кармап туруп бул жака алып келсеңиздер болот. Бул жерден шкалага мынакей бул жерге алып келесиз. Бул жерге экранды кармап туруп эле бул жака тартып түшсөңүз бул жерден звук менен видео чогуу түшөт. Эгерде бизге биз башка видеосу эле керек болуп башка звук коебуз дей турган болсок анда мынакей бул жерден мынакей колдун сүрөтү чыгып турат. Бул жерден видеосун гана ала алабыз. Мисалы видеосун гана алдык эми башка бир музыка коелу бул жерге. Бул жерге эки жолу мышканы бассак дагы ачылат. Бул жерден так бул жерден звукту алалы.
Şöyle. Так, бул жерден music. Бул жерден мынакей жаңы жыл жөнүндө ырдалабыз. Мынакей бул жерге ырыбыз түштү. Ырды ошол жерден, бул жерден звукту мынакей бул жерден кармап туруп эле бунун астына салып коебуз. Ошондо мынакей звукту өзүнчө алып келип койдук бул жерден. Бул жерде видеонун өзүнүн звугу эмес, биз башка звук алып келип койдук. Мынакей көрдүңүздөрбү? Видеобуз эме болуп кетти. Видеобуз болсо кыска эле видео болуп калды мынакей бул жерде эле. Мен жакындатып алыстатып атканым бул плюс менен минусту басасыздар клавиатурадан. Плюс жана минус клавишасын бассаңыздар мынакей мисалы минусту бассаңыз мындай болуп кичинерет, плюсту бассаңыз мындай болуп чоңоет. Азыр биз ашыкчасын кыркып салабыз бул жерден. Но видео бүткөн жерден кыркып салсак болот, же болбосо минусту бассаңыз бул аудионун эң акыр жагынан баштап мындай жылдырып келип туруп бул жерге эме алып келип койсоңуз болот. Экөөнү бир тең кылып койсоңуз болот. Ошондо моундайт. Көрүңүздөр ушул монтажда мисалы азыр бүгүн текст жазганды үйрөнөбүз. Бул жерде мына елка чыккандан кийин елка чыкканга чейин текстти жазбайсыздар мынакей. Мына елка чыккандан кийин атайын монтажда ушундай экранды карайсыздар мына бир жагы бош болуш керек. Бир жагы бош болуш керек. Бул жерде елка турат, бул жагында бош турат. Анткени бул жерге видео коюп койсок болот, же бир мугалимдин куттуктоосун же окуучунун куттуктоосун коюп койсок болот бул жерге мына бул ай бош турган жерге. Эмне жасаганда эгер де ушундай бир адамдын куттуктоосун же бир текст жазам десеңиздер, бул объекттин үстүнөн жазсаңыздар монтаж жакшы чыкпай калат. Ошол себептен бул жагында бош жерине жазабыз. Мисалы азыр мына деп туруп ушул жерден токтотуп туруп эле бул жерден файл дейбиз. Бул жерден NEF деген турат. Бул жерден мынакей legacy title деп турат. Мынакей жазып алсаңыздар да болот. Мынакей не бул жерден файл NEF, анан кийин бул жерден legacy title деп турат. Бул жерден базабыздагы мисалы биринчи эле куттуктоо деп койсок аттын урматтуу кесиптештер, жаңы сабакка катышып аткан кесиптештер, сиздерден сураныч, сабакка катышып аткан учурда микрофонуңуздарды өчүрүп койсоңуздар. Анткени мен сөзүмө жарышып бул сабак анын үстүнө YouTube каналга да жүктөлөт. Анда сиздердин үнүңүздөр жазылып калат жаңы сабакка катышып аткандар. Анан бул жерге куттуктоо деп коебуз адашпаш үчүн. Мынакей куттуктоо десек бул жерге бет ачылат. Анан бул жерге мисалы жазабыз жаңы жылыңыздар менен деп мисалы. Мынакей бул жерде selection tool деген бар, выбрать. Бул жерден текстти белгилеп алабыз. Бул жагы үстү Word'тогудай эле мына карасаңыздар бул жерде center кылып койсоңуздар мындай болот мына. Биз болсо бир аз кичинертебиз, анткени деген биз экрандын оң жагына коебуз, буну елканын оң жагына. Бул жерден настройка кылабыз, каалансак светин да өзгөртүп койсок болот, анткени биз ак моюнча эле калтырабыз, анткени тиги карга подсвет болуш үчүн. Мынакей биз бул складка келип түшөт текст жазганда. Мынакей асты жагында жаңы жылыңыздар менен деп бул жерде турат. Буну дагы ушул жерден эле кармайсыздар дагы. Мына видео бул асты аудио жака коюлбайт, бул текст үстүнө видео жака коюлат. Мына кирпич катары тизип кете беребиз. Мынакей көрдүңүздөр, мына бул жерге чыгып калат.
Бул көрдүңүз көрбү, мындай размери чоң болуп калды. Мисалы белгилейбиз бул жерден ошол куттуктоо деген анды белгилейбиз мынакей куттуктоо деп турат. Белгилесек бул жерде эффект контролс деген чат мынакей. Бул жерде эффект контролс. Бул жерден биз размерин кичинерте алабыз, чоңойто алабыз, бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Оңго жылдыра алабыз, жогору төмөн карай жылдыра алабыз, оңго солго жылдыра алабыз бул жерден мына. Окей. Ошондо мындай болот. Ай, бул жерде биз анимациядагы эффектте берип койсок болот, именно куттуктоо деген жерге. Бул жерде куттуктоо деген биз эмне кайсыл нерсеге кыймыл же кайсыл нерсеге эффект бере турган болсок, же кесе турган болсок, биз сөзсүз ошол объектини белгилеп алышыбыз керек. Мисалы биз могул астында видеону кесебиз десек же ушулга эффект беребиз десек, мынакей белгилеп алабыз. А биз эметебиз десек, куттуктоону анимация берип же куттуктоону эме кылабыз десек, эффект беребиз десек, анда белгилеп алабыз мынакей. Белгилеп алдык. Бул жерде эффект деп турат мынакей. Болбосо бул жерде эффект жок боло турган болсо, мына жерде окно деген бар, мына window. Окно деген жерди бассаңыздар, мына бул жерде эффект деген жерге галочка коюп койсоңуздар, бул жерге чыгат. Анан бул жерде видео эффект деген бар. Бул жерден мына өзүңүздөргө жаккан анимацияны кармап келип туруп, ошол эффектти эметип койсоңуздар, мына өзү коюлат. Мына мындай болуп. Мындай болуп. Видеонун биз баш жагына койдук бул анимацияны, эффекти. Ал аяк жагына да ушул эле эффекти коюп койсок болот. Мондай. Бул мышка менен бул эмени шкаланы жылдырасыздар. Просмотр кылып көрүш үчүн клавишадан пробел деле басып коесуздар. Пробел клавишасын гана мына бассаңыздар, мына кайра өзүн бассаңыздар токтойт, кайра бассаңыздар көрсөтөт. Көптөр эле мындай кылышат, мисалы жазгандан эрнишип эле ушуну копиялап туруп эле, мисалы копиялап туруп эле анан бул жака вставить этет да. Жана кайра мен эмнеге биринчи куттуктоо деп бул жерде сактап алдым биринчи башында. Булар кандай текст жазсаңыздар дагы башка башка ат менен сактайсыздар. Анткен деген мисалы көптөр эле мунун жазат да бул жерде монтаждын башында жасап келатат да. Бул жерде мынакей жаңы жылыңыздар менен деп жазды дагы. Анан кийинкисине эринип туруп эле кайра башынан жазгандан. Буну копировать этип туруп эле бул жерге коет дагы. Анан бул жерге бул жерди оңдоп коет мисалы бул жерди жаңы жылыңыздар менен дегенди мисалы Кыргызстан ындыктар дей турган болсок мисалына. Биз азыр жаңы жылыңыздар менен дегенди оңдоп сала турган болсок бул жерден. Мына кыргызстандыктарды оңдоп сала турган болсок бул жагыбыз болсо мондай болуп кыргызстандыктар болуп өзгөрүп кетет. Ошон үчүн мисалы кайра кыргызстандыктар деп жазыш үчүн кайра дагы бул жерге кирип файл nef деп туруп бул жерден legacy title деп туруп бул жерден кайра башынан жазышыңыздар керек болот. Көрдүңүздөрбү? Бул жерде копиялаганыңыздар менен биринчиси кошо өзгөрүп кетет. Биринчисин копиялап туруп экинчисине кел өзгөртсөңүздөр биринчиңиздер да кыргызстандыктар болуп калат. Ошон үчүн эме кылышыңыздар керек болот. Дагы башка текст жазам десеңиздер. Кайра дагы башынан кирип өзүнчө жазасыздар. Анан ошондо бул өзүнчө бул жерде өзүнчө. Мисалы бул жерге кайра дагы жазам десеңиздер, мисалы бул жерде
Title 2 деп турат, көрдүңүздөрбү? Биринчиси title 1 болчу. Мен аны куттуктоо деп өзгөрткөм. Мына экинчиси болсо, куттуктоо уландысы деп койсок болот. Мисалы, өзүңүздөр адашпас үчүн кайра издегенде, мисалы, мынакей. Бир жерде жазабыз, мисалы. Nake, bul jağında, hazır bunu tanıştır öteyin. Bul jağında büyük razmerlerin özgörtöstür, kozoistar, bul jağım, nake, legacy, dep turat, legacy title dep. Bul jaktan razmerlerin kişinertip, bardak özgörtö turgan, nastroyka kala turgan jağı ушул оң тарабында. А бул жагында болсо, инструменттер панели бул жерден азыр айтып өтөм. Ошондойго бул жагында инструменттер кандай болу иштеш керек бүт барс. А бул жерде мынакей көбүнчө эң основной элементтери мынакей бул жерде font size деп турат, размер текст деп мынакей бир жерде 100 деп турат. Мисалы буну сол жака тартсаңыз азаят, оң жака тартсаңыз көбөйөт мынакей. Мышка менен эле тартып көбөйтүп азайтсаңыздар чоңоюп кичинерет бул. Сактайбыз. Кайра бул жерге киребиз. Бул жерге кирсек, мынакей бул жерден складка келип түшүп калат. Көрдүңүздөрбү, урматтуу кыргызстандыктар. А бул жерде болсо, мынакей жаңы жылыңыздар менен деп турат. Мынакей бул жерде куттуктоо деп турат. Бул жерде болсо, куттуктоонун уландысы, куттуктоо уландысы деп турат. Мынакей бул жерде. Буну алып келебиз. Алып келип коебуз. Аудиосту тиги менен тең кылып койсок болот. Урматтуу кыргызстандыктар, көрдүңүздөрбү? Бул жерде урматтуу кыргызстандыктар дегенибиз чоң болуп калды. Кайра эле белгилейбиз куттуктоонун уландысын. Анан бул жерде мынакей мен баягы айтып өткөм, effect controls деп мынакей үстүндө турат. Бул жерге кирип туруп, белгилегенден кийин бул жерде мынакей 100 деп турат. Муну кичинертебиз дагы, бул жака жылдырабыз. Эми башынан көрөбүз. Ёлка үстү дагы көбөйтүп койсок болот. Анткени деген бизде запаста бар. Биз керектүү эле жерин алганбыз. Эгерде бизге дагы видеону узартыш керек болуп калса, анда тартып коёрбуз мынакей. Звукту дагы биздин звугубуз узун болчу, 3 минуталык болчу. Биз дагы керек болсо бул жака улантып кете беребиз. Бул жерден. Мына азыр бул болсо, мына анимация эффект берилген менен берилбегендин айырмасы мынакей караңыздар. Азыр бул жерден жаңы жылыңыздар менен деген башкача анимация менен чыгат мынакей. Көрдүңүздөрбү? А эми азыр бул жерде урматтуу кыргызстандыктар дегендин баш жагында мынакей бул жерде эч кандай эффект жок турганы көрүнүп турат. А бул жерде болсо мынакей бул жерде анимат эффект берилгени көрүнүп турат мынакей бул жерде эки башында. А бул жерде эффект берилбегенин себеби мынакей азыр келип көрсөткөндө бул мындай түп түз эле кыймылсыз туруп берет да мынакей. А биз ушуга баш жагына бул жерден мынакей эффект дегенге кирип туруп бул жерде бир канча түрү бар. Бул жерден тандап эме кылсак болот мынакей. Эми бул анонс деп коет. Башын даярдап алдык биз видеосун мынакей. Эми биз азыр мындай реалдуураак болуш үчүн интернетке киребиз дагы бир куттуктоону алабыз. Азыр YouTube'ка киребиз дагы.
bir kuttuktuğunu alalım. Misal, canı zil cöndü. Bu cerden Anjelika'nı kınalalı bu cerden. Naki videosu da göçüp bütü. Bu cerden сразу эле бул жерден ушул программанын өзүнөн эле мынакей жаңы жылды куттуктоо Анжелика дегенин өзүн эле сразу кампага алабыз мынакей бул жерге. Кампага алсак бул жерге Анжеликанын куттуктоосу келип түшөт. Эми буга эки жолу бассаңыздар бул жерден редактировать эте турган айнеке окного келип түшөт мынакей бизге. Мына. Бизге ушул жерден баштап керек. Мына баш жагындагысы керек жок. Мынакей. Ушул жерден башталат бизге. Ушул жерден баштап, мынакей. Ну, аяк жагынын да кереги жок бизге. Бул жерде бир аз өтүп кете турган болсо, клавишада стрелка менен жылдырасыздар. Мисалы, азыр бул жерге чейин жылдырабыз, мынакей. Мына агарган жерге чейин жылдырабыз дагы, аяк жагын кезебиз, мынакей. Эми бизге бул Анжеликанын куттуктоосу видеосу эле эмес, бизге аудиосу да керек, ошон үчүн экрандан эле кармалып туруп шкалага тартабыз мынакей бул жака. Карасаңыздар, звугу менен эме экөө чогу түштү мынакей. Ошондо биздин видеобуз мындай болуп калат. Көрдүңүздөрбү? Бул жерден мына ойлойм деди дагы. Бизге ойлойм дегенде жерден баштап кырка турган болсок, клавишадан С клавишасын басабыз дагы, ошол жерден мынакей мына жерден мына мынакей ойлойм деген жерден баштап кесебиз дагы, бизге ушунчасы эле жетиштүү боло турган болсо бул жерден кесебиз дагы, эми аяк жагынан жаңы жылыңыздар менен дегенин кошкой, чтобы куттуктоо толук болуш үчүн. Мынакей ушул жерден баштап мындай эле жылдырып койсоңуздар болот, ошо кескен жерден баштап мына аяк жагына чейин. Көрдүңүздөр, эми ортосу ачык калды да, ортосу ачык калганда мышканы алып барып туруп оң жагын бассаңыз мынакей бул жерде Ripple Delete деген бар, ортодогу ачык ортодогу бош местанын өчүрүү дегенди түшүндүрөт. Бул жерде бассак мынакей экөөнүн ортосундагы бош местаны удалить этет дагы, экөөнү кошуп коет. Ошондо эми кайра угуп көрөсүздөр, кескениңиздер баягы туура болду, туура эмес болду көрүп коюш үчүн. Көрдүңүздөрбү? Ошол үчүн бул жерде связканы карагыла. Мисалы, бирөө калып эле айтып атса ушул жерде маанисиз эле ол бүтүп калбаш керек, же сөзү аягына чыкпай кыркылып калбаш керек да, ошого көп маани бериңиздер. Анткен деген мисалы, азыр мына жерде кыркып койсок, азыр мына живой пример да, мына азыр жаңы жылдагы деген жерден кесип туруп бул жерден жөн эле бир
Karavayla koş ko oturan bolsa mında mında yol var. Мен колум көнүп калыптыр да тиги ой келди кетсем деле туура чыгып калат. Бул жерден дагы кесип көрөлү, азыр мына майниси жоголот. Мына көрдүңүздөрбү, майниси кетип калды. Мына сөз аягына чыкпай эле. Ошон үчүн назат кылсаңыздар бул жерде ошо туура эмес кесип алган жериңиздер чыгат. Ctrl Z'ти бассаңыздар назат болот. Эми бул жерден Анжеликанын куттуктоосу бүтөт. Анан башындагыны эле кайра мына. Башында жасаганыңыздарды эле бул концовка деп коет. Могу асты жагынан пустой жерден эле мышка менен белгилейсиздер да, мынакей өйдө тартсаңыздар бул жерден баары сары болуп белгиленет. Белгиленгенден кийин клавишадан мен көрсөткөм Ctrl C. Ctrl C'ni басып туруп эле копировать этип туруп, бул шкаланы аяк жагына апарып туруп, кайра Ctrl V'ni бассаңыздар аяк жагына выставить этип коет. Көрдүңүздөрбү? Анан мынакей Ripple Delete'ти басасыз, пустой жерди удалить этесиз. Мынакей. Ошондо Анжеликанын куттуктоосу бүтөт азыр. Урматтуу Айжамал эжеке, микрофонуңузду өчүрүп коюңуз. Мына берден Анжелика куттуктоо бүткөндөн кийин монтажыңыз кооз чыгышы үчүн бул жерден концовкасына дагы мындай бир видео жасап койсоңуз мындай жакшы бүтөт. Мына мынакей эми эфирдегидей монтаж болсун. Мисалы бунун Анжелика экенин биз билебиз. Эми билбеген да адамдар болушу мүмкүн, бул ким эле куттуктап атат деп. Мынакей бир аз башталгандан кийин жана эфирдеги видеолордун баардыгында астына фамилия аты чыгат. Мынакей. Мына бир аз сразу эле аты чыкпаш керек. Мынакей бир аз көрсөтөсүздөр. Болду. 1-2 же 3 секундадан кийин эле ушул жерден кайра мынакей файл бул жерден legacy title дейсиздер дагы. Мынакей бул жерден имя деп коюз. Бул жерден мынакей мен инструменттер панелин көрсөтөм дедим эле. Мынакей бул жерден мындай кылып туруп мынакей квадратныйды аласыздар дагы. Бул жерге мындай кылып туруп CSS-тер дагы бунун үстүнө буну прозрачный кылып койсоңуз болот, аппак кылып койсоңуз дагы, мисалы мондай аппак кылып койсоңуз мондай болуп калат да, мисалы мондай болуп калат, аппак кылып койсоңуз кызыктай болуп калат. Ошон үчүн буну бул жерден прозрачный кылып койсоңуз болот. Бул жерден мынакей мындай кылып койсоңуз жакшыраак чыгат. Анан үстүнө бул жерден мына экрандан көрүнүп турат сиздин эмне кылып атканыңыз. Бул жерден мынакей опция дегенден бул жерден мындай эле кылып койсоңуз бул жерден экранда бул жактан эмне жазсаңыз көрүнүп турат. Эми бул жерге атын жазып коебуз. Мисалы бул жерден шрифти тандап туруп бул жерден Анжелика Кайратовна. Бул жерден мынакей фонт сайз деп турат, размерин кичинертесиздер дагы белгилейсиздер. Бул жерден мынакей мышка менен ылдый түшүрөсүздөр. Бул жерге ылдый түшүрүп туруп бул жерде color деп турат, цвет. Бул жерден кызыл кылып белгилеп коесуздар. Мынакей Анжелика Кайратовна. Мына. 2012 жылга караганда дагы өзгөчө болуп кетет.
Gördüğünüz doğru, bir yerde dağı emeğiz eme olup çıkıp kaldı. Sırazı ile çıkıp kaldı. Oşun için bu yerde eme berip koyuşuz gerek. Жол болсо дагы башка ар кимдин баягы өзүнүн чыгармачылыгына, өзүнүн эмесине жараша болот, идеясына жараша монтаж болот. Мисалы бул жерден өзүңүз деле монтаж кыла берсеңиз жаттап каласыз кайсын кайсы жерге коюш керек. Мынакей. Бул жерден жалпы убакты, мисалы жалпы убакты азыр деген бул жерде 54 секунда болду, почти 1 минуталык видео болду. Андан кийин монтажды бардыгын даярдап алгандан кийин бул жерде үстүн көрүп турасыздар, бул жерде кызыл болуп калды мынакей үстү. Видеону редактировать эткенден кийин бул жерде үстү кызыл болуп калат. Анан Enter клавишасын бассаңыз рендер деп коет. Мынакей. Бардыгын топтоштуруп сиздин настройкалагандай кылып өзү программа өзү полный даярдап чыгат. Мынакей үстү жашыл болуп атат азыр. Кызыл болбош керек, сактаганда видео катып-катып көрсөтүп калат. Кызыл моюнча сактап койсоңуз мынакей. Бардыгы жашыл болот. Мынакей азыр бардыгы жашыл болду. Эми бул жерден сактайбыз мынакей. Файл дегенге киребиз. Анан бул жерде экспорт деген бар. Мынакей. Медиа деген. Ctrl M клавишадан деле Ctrl M'ді басып койсоңуз болот мынакей. Медиа дейбиз. Мынакей. Анан бул жерде эң маанилүү жери, бул жерде мынакей формат. Формат болсо H264 болуш керек дагы. Бул жерден мынакей размерлер, мынакей. Эгерде Full HD болсун десеңиз, бул жерден 1080p кылып койсоңуз болот. Эгерде 4K качество болуш үчүн 2160 деген мынакей 4K. Негизи стандартный болсо азыр бизде стандартный мына 720 HD разрешение. Бул жерден көрсөтүп коесуздар мынакей кайсы жерге сакташты мынакей. Бул жерден мисалы биз дыйга эле сактала берсин дейбиз. Мисалы видео монтаж деп коебуз. Видео монтаж деп туруп анан сохранить дейбиз да. Бул жерден мынакей экспорт деген клавишаны басабыз. Экспорт десек биздин видеобузду сактап баштайт программа. Эгерде ким Adobe Premiere'ны видеосундагы көрсөтүп эме кылып койгом и сабакта да көрсөткөм, Google дисктен көчүрүп аласыздар деп анан видеосундагы көрсөтүп койгом, кандай установка кыласыздар. Ошол жерде кимди Adobe Premiere установка болуп ноутбугунда бүгүнкү сабакта мен көрсөткөндөрдөн ушундай кылып монтаж жасап жасасаңыздар сөзсүз түрдө группага жөнөтүңүздөр. Мынакей эми мен дыйга сактагам, эми көрөбүз мынакей. Бул жерде видео монтаж деген программа болчу. Видео монтаж деп сактаганбыз, ат берип туруп мынакей. Эми көрөбүз мынакей. Бул жерге видео болуп сакталды мынакей.
Gördüğünüz kanday bir minutalık olsa dağı onday çoğun okuyanı çündür atat. Oşun için hareket kılınızlar. Misal hazır men oşol 10 minuta özüm geçip eme aldım. Zoom'da 40 minuta hazır yarım saatin içinde bir minutalık nerse jasadım. Birok bul degen onday o bir görgön çüngön adamga bul kuttukta onday manilü nerse. Da baş ayağı yok bir deme olgon yok. Da ayvay manilü. Da son montaj boldu. Video materyalının bardığın ile misal onu internetten alsanızlar bolot. YouTube'dan göçürüp na misal mol yolkanı. Ушундой 2 минут вакыт калды. Бул жагын суроо жооп кылып коелу. Сурооңуздар болсо берсеңиздер. Мен сиздерди угуп атам. Микрофонуңуздарды күйгүзүп, сурооңуздар болсо бериңиздер. Саламатсыздарбы бежикелер. Сурооңуздар барбы? Саламатсызбы? Бар. Мисал үчүн мен видео сабак жазып атсам, анан ага мындай акырындатылган музыканы кошуш үчүн, мисалы, музыканы да скачивать этип атпайсызбы, анан голосун акырын чыгарып, чтоб мен үнүм дагы жакшы угулгандай кошуш үчүн кандай кылып кичирейтет музыкасынчы? Азыр мен кыскача эле көрсөтүп өтөм. Мына 1 минут убакыт калды. Мен кыскача эле көрсөтөм. Же эртеңки сабакта ошол боюнча өтөлү буюрса. Сиздин голос кетет, мисалы мен сизди түшүндүм. Сиздин голосуңуз кетет да анын астына болсо жайлатылган музыка. Мисалы бул жерде азыр кийинки сурооңуз болсо, сурооңузду бере бериңиз, мен бул жакты көрсөткүчү. Саламатсызбы? Кийинки суроо кимде болсо бериңиздер. Суроо жокпу?